Баткен шаары бир эле учурда 3 административдик аймактын борбору катары белгилүү. Областык жана район шаардык 100 ашык мекеме ишканалар, атайын кесиптик жана жогорку окуу жайлары бар. Шаарга күн сайын 100 000 деген адам кирип чыгып турат. Бирок шаар тургундары жана коноктору үчүн атайын эс алуучу бактары уюштурулган эмес. Азыркы убакта мына биздин Баткен парктар мындай таза эмес дегенде, мындай дем ала турган эмес да. Ошого астына парктарды алып келип, кичине мындай жаштарга, эмелерге ачып берип койсо жакшы болот эле дейм. Башка областтарга караганда бизде кичине азыраак эмеде турат деп ойлойм да. Баткен облусу жаңыдан уюшулган жылдары губернатордун демилгеси менен шаардыктар үчүн Манас паркы түзүлгөн. Ошол учурда бул эс алуу багына көп түрдөгү дарактар тигилип, инфраструктурасын жакшыртууга аракеттер көрүлгөн. Бирок көп өтпөй эле башталган жумуштар аягына чыкпай кароосуз калган. Базабаш кварталынан эс алуу жайын куруу үчүн мамлекеттик фонддун эсебинен 2 гектар 80 сөттүк сууга тайдоо жерини бөлүп берилген. Бирок ошол бойдон кайра эч ким артына түшпөгөндүктөн бул парк бүгүнкү күндө парк болбой эмеде турат да, мамлекет фонду эмес, айдоо жер. Жердин багыты өзгөртүлбөгөндүгүнүн айынан 15 жылдан бери Манас паркында эч кандай жумуштар аткарылган эмес. Жеке ишкерлер паркты өнүктүрүү сунушу менен шаардык мэрияга кайрылышкан. Бирок айыл чарба багытындагы жерге курулуш курууга мүмкүн болбогондуктан ижарага берүүгө да жол жок. Бул паркты дагы ошол мезгилде баягы трансформация болунбай калган экен. Азыр дагы муну эме кылайык десек, паркты трансформация кылып акча бөлүп баягы келип аткан предпринимательдер келип атат. Азыр бизге бергиле, биз иштетейик, биз оюн зооктордун эмесине алып келип коелу деген буну жандандырайык деп баары документтерди көтөрсөк азыркы мезгилде бул оказывается айдоо жолу боюнча турат экен да. Мындан улам шаардык мэрия жыл сайын ишембилик уюштуруп тазалоо иштерин жүргүзүүгө гана укуктуу. Паркты көрктөндүрүп шаардыктар үчүн эс алуучу бакка айлантуу боюнча өкмөткө каттар жөнөтүлгөнү менен майнап чыкпай келет. Бул жылы да шаардык кеңешке коюп, өкмөттөн трансформация кылууга аракет кылабыз дешет мэрия кызматкерлери. Жыл сайын жаздын алдынан бул жерде субботтер өткөрүлөт. Былтыркы жылы пландарыбыз бар эле ушул жерлерге кургап калган дарактарды кыйып, ордуна жаш көчөттөрдү отургузуу боюнча иш аракеттер болгон. Тилекке каршы аткарылбай калды, но быйылкы жылга да ушул аракеттерди кайрадан өздөштүрөбүз деп атам, өнүктөштүрүп. Жана айтып кеттим, быйылкы жылкы кеңешке ушул жердин багытын өзгөртүү боюнча уже сунуш киргизип атабыз азыркы маалда биз. Майнапсыз аракеттерден улам 3 гектарга жакын аянттагы Манас паркы айыл чарбасына да, шаар тургундарына да пайдасы тийбей турат. Ал эми шаардагы жаштык жана жеңиш парктарына мэрия отургучтарды койгону менен сактап калууга алы жетпей, четинен талкаланууда. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.